40 чоро демиш чыкты. Ой, чыкпай эле койгулачы ошо 40 чоро силер. Чоро көчөдөгү сойку кызды кубалайбы? Шарт түзүп бер. Андайынан айтайын, сен эмне бул жашоодо жашабай атасың деп. Чоро деген Манас болуш керек да. Кейилерди кубалап, бир балекет кылып, акчага иштейт бул чоролорчу. Саясатчылар акча төлөп коет группа. Болбосо аларда эчтеке жок. Митинг кылгыдай эмес, акчасы жок. Биз ар бирин билебиз ал жигиттерди. А чоро атабай эле койчу, андан көрө бир баягы обончу жигиттер деп атап койсоңор жакшы болот. Көз каранды алар. Ким пул жөнөтсө, ошого иштейт. Ана кыргыз, акыбалың үркпөйлү эми, уят болобуз үрксөк. Үрккөнүбүз ошол кошоматчы, жерибизди бере салдык. Кыргыз Ысык көлүн тебелегенге болбойт, жуунганга болбойт. Ал мазар. А жердин ээси шайыктары, ыйыктары чарпып коет деп берилет. Бул ыйык жер. Кыргыз жерине анткени куйруктуу жылдыз түштү, ааламдан илим түштү, энергия түштү, адам ата, Теңир ата түштү. Кыргыз жерине виза менен келиш керек, окууга келиш керек, жанымды алам деп, келечек мыйзамымды алам деп келиш керек. Ошентип түшүндүрсөң түшүнөт дүйнө эли.